Жок, биз ошол ызычуу башталган күнү эле Маргунга тоого кеткенбиз. Анан үйдүн өрттөнгөнүн кечээ эле көрүп, ага чейин бизди бул жака түшүргөн жок да. Элдерден эч ким түшкөн жок. Бул жакта жалаң эле чубайын эле болгон бул. Анан кечээ мурдагы күнү айылдан балдар келип сүрөттөргө тартып жөнөткөн экен WhatsApp'тан анан көрдүк да. 2010 жылдан баштап кура баштадым окшойт. Анан поступенно бир жылда эле курулган жок да, поступенно акырын акырын курулуп Москвалап иштеп жүрдүк. Анан туруктуу жашап калганыма бир 5 жылдан бери жашап аттым окшойт. Эрте менен эле биз жумушка жөнөгөм. Саат 8 эле анан танка менен атып аттуу же миномет менен атып аттуу билбейм. Ызычуу башталып калды, анан чуркап келдим дагы эле машинени жүргүздүм. Уже бала чакам даяр турган экен, сумкаларды алып. Сумкаларды салдык дагы эле тоого карап кеттик, Маргунга карап. Арта 2 турабы? Эми чек араны биз биздин ушул айылдын жашоочулары сактап калайы, ушул айыл чек араны коргойлу, ушул жерде жашайлы, бул эми аталарыбыздан, аталарыбыз, бабаларыбыз ушул жерде деп дагы уже үмүтүбүздү биз уладык эле да. Андан кийин дагы жашап кетейик эми ушул чек араны коргойлу, иш жака кетпейли деп. Эми мынантип дагы кайрадан мынандай кайрадан ушундай кырдаал болуп калды, билбейм эми мындан кийин биздин балдарыбыздын келечеги кандай болот. Ошого аябай кыжалатпыз да. Муну бизге ушул жогорку депутаттар, ушул президентибиз, баш болушул чек араны бизге тезирээк чечип берсе. Азыр мен мынал жерде түшүп эле келе жатсам уже лөлүлөр жүрөт да мына жактачы. Толуп тура. Азыр биз келбегенибизде дагы кайрадан лөлүлөр басып кетет эле бул жактычы. Айылды кайрадан дагы тонуп кетет эле. Мындай ималоотта колсуз сезбей болобу? Азыр мына жатканга өзү коркосуңча күндүзү го мына эми келдим деп барабы, үйлөр тонуп кетти, эмне кылабыз? Эми кооп кечеси жатышка коркосуң түнүгө. Ошого эми жаштар менен караш керек эми, тонуп кетип атат да. А сиздин үйүңүз дагы тонуп кеттиби? Тонуп кетти бирок. Ошого эмнени алышты? Холодильникти алып кеттиңер, телевизорду алып кеттиңер, дагы керектүү эмелерди алып кеттиңер да. Буюмдарды. Жакшы эмелерди. А сиз өзүңүз качандан бери өмүр бою бул жакта жашайсызбы? Ошо өмүр бою, чете төрөлгөн өшкөнмүн мен.